Ошо болусунан ажылык сапарга аттангандардын алгачкы тобу кайтып келди. Ажылык сапарды уюштуруу боюнча адис Акжол Бакировдун айтымында ушул жылдын 30 июлунан тартып Ошо болусунан 1517 адам ажылык сапарга аттанган. Жалпы 6 катта менен кеткен. Алар толук бир айдан кийин тактап айтканда 1 сентябрдан баштап кайтып келе баштады. Алгачкы топто 900 мекендеш келген. Быйыл Кыргызстанга ажылык сапар үчүн 5400 орун берилген. Анын ичинде Ошо болусунан 1400 орун бөлүнгөн. Ал эми ажылык сапарга барууга $2890 төлөшкөн. Бишкектеги Арчай Бешик конушундагы мүрзөдө куураган чөп күйүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, Кырсык Тыналиев жана Ширалиев көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Өрттүн кесепетинен 1,5 гектар куураган чөп жана кароосуз калган дүкөн өрттөнгөн. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Япониянын өкүлдөр палатасынын депутаттары, Кыргыз Республикасы менен Достук Лигасынын лидери Ген Накатинин жана аталган Достук Лигасынын мүчөсү Асахика Михаро менен жолугушту. Япония парламентинин депутаттары өкмөт башчыга жолугушуусу үчүн ыраазычылык билдирип, күн мурун Бишкекте болуп өткөн алгачкы Кыргыз-Япон парламентаралык форумунун жыйынтыктары туурасында айтып беришти. Жолугушуунун жүрүшүндө Япон парламентинин депутаттары дүйнөлүк көчмөндөр оюндары, Кырчын жайлоосундагы этношаарча Кыргызстандын кооз жаратылышы туурасында жылуу пикирлерин билдирди. Иш-чаралардын жогорку уюшкандыкта өткөндүгүн дагы белгилешти. Тараптар өз ара кызыкчылыктарга дал келген тармактарда биргелешкен конкреттүү долбоорлорду ишке ашыруу үчүн бизнес чөйрө өкүлдөрү ортосундагы алакаларды активдештирүүнүн маанилүүлүгүн баса белгилешти. Японияда жер титирөөдөн каза болгондордун саны 16 жетти. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазууда. Кырсыктан 16 адам каза болгон, 26 адамдын дайыны жок. Бул маалыматты басылмаларга Япониянын премьер-министри Синзо Абе тараткан. Учурда баштагыдай эле электр жарыгы бериле элек жана аймактагы аэропорт ишке кирген жок. Белгилей кетсек, 5 сентябрда Япониянын түндүгүндөгү Хоккайдо аралында күчү 7 балга жеткен катуу жер титирөө катталган. Кырсыктын кесепетинен 2 адам каза болуп, 10 адам дардын дайыны чыкпай жаткандыгы айтылган. Ошондой эле жүздөгөн тургундар ар түрдүү жаракаттарды алган. Ал эми урап калган үйлөрдүн арасынан адамдарды издөө үчүн кырсык катталган аймакка 25,000 аскер жөнөтүлгөн. Кыргызстанда доллардын баасы 5 күндөн бери өсүп жаткандыгын валюта кейже порталы жазды. Жекшемби күнү АКШ доллары 68 сом 54 тыйындан сатып алынып, 68 сом 68 тыйындан сатылган болчу. Бүгүн жума күнү долларды сатып алуу 69 сом 30 тыйын. Сатуу 69 сом 60 тыйынга чейин чыкты. Август айынын башында доллардын курсу жогорулап, айдын ортосунда 69 сом 70 тыйынга чейин жетип, андан соң бир аз арзандай баштаган болчу. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.